Баарыңыздарга кутман күн! Бүгүн мен сиздерди Фаберликтеги хит продаж жана ошол эле учурда 99 ооруга шыпа болгон «Секреты Востока» БАДы менен тааныштырып кетейин. БАД деген эмне? Бул биологически активная добавка к пище. Витаминден айырмаланып, БАДты дайыма эмне кылса болот? Өзүңүздүн күнүмдүк рационуңузга кошсоңуз болот. Бул «Секреты Востока» БАДы үч ингредиенттен турат: черный тмин, хельба жана кист аль-хинди. Мусульманская медицинада именно ушул үч ингредиент бизде халал деп аталат. Значит, биздин ушул «Секреты Востока» БАДыбыздын капсулалары стопроцентно натуральный жана гормональный фонду выравнивать этет и организмиңизди, иммунитетти стопроцентно чыңдайт десем болот. Эмне үчүн стопроцентно? Себеби кист аль-хинди организмди тазалайт, черный тмин иммунитетти. Бул БАДты ичүүдө эки бизде противопоказания бар. Биринчиси — бул беременность, экинчиси — кормление грудью. Эгерде сиздин боюңузда бар болсо же болбосо сиз эмизсеңиз, бул БАД сизге болбойт, ошону эске алыңыз.